Үйлөнгөндө өзү тандап үйлөнөт, бир убакыт өткөндөн соң эмне кылат? Чынын айтканда, көңүлүнө жакпай калат көпчүлүк адамдардыкы. Ошонун бирден бир себеби: миңи бар да тойбойт, миллиону бар да тойбойт да. Көп миллиону бар да тойбойт. Өлүп көрүп ишенген бул кеч. Ошого көрбөй ишенген бул утук. Бирок билбейт, бай болсо убактысы болбойт жакшылык кылганга, намаз окуганга. Жаны тамагына жеткенде: «Э, Алла, мени кечир», — десе, өзүңөр табып, бирөөлөргө берип, эмне анча өзүңөрдү кыйнайсыңар? Баары бир өлгөндөн кийин эчтеке жок да. Азирет Абдулла ибн Масуд радиаллаху анхунун насааттарын өтүп жаттык элек. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: إن أصدق الحديث كتاب الله. Акыйкатта сөздөрдүн ичинен эң чындык сөз Аллахтын сөзү, ыйык Куран. Аллах Таала Куранда эмнени айткан болсо, чын айткан, хак айткан. Бул акыйкат, бул чындык. Ва аусакул ура калиматут таква. Эң бекем чынжыр, эң бекем байланыш бул иман келимеси. Ла илаха иллаллах. Дүйнөдө бүт байланыштар бир кезде үзүлүшү мүмкүн. Бирок Аллах менен түзүлгөн келиме аркылуу иман келтирип түзүлгөн байланыш бул эң күчтүү байланыш. Ва хайрул милали миллату Ибрахим. Жана динде жашап жатканда курбанчылык, кыйынчылыкка бекем туруу тарабынан эң жакшы Азирети Ибрахим алейхисаламдын тутунган жолу. Ва ахсану сунани суннату Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалам. Ал эми эң жакшы жол башчы, эң жакшы жашоо жолу бул Азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөт жолу. Ибадатта, аадатта, тамактанууда, ар бир жасаган ишибизде сүннөт жол менен жашоо жолдордун эң жакшысы деп айтты. Ва хайрул худа худал анбия. Эң жакшы өмүр баян бул пайгамбарлардын өмүр баяны. Пайгамбарлар өмүрүн, жашоосун ушундай өткөргөн, башынан аягына чейин Аллах көрсөткөндөй. Ва ашрафул хадиси зикруллах. Эң улуу сөз Аллахты эстегенде айтылган сөз. Алхамдулилла, субханаллах, Аллаху акбар. Аллахты эстегенде, зикир кылганда айтылган зикирлер эң улуу сөздөр. Ва хайрул касаси ал Куран. Жана эң жакшы кысса, эң жакшы окуялар ыйык Куранда айтылган окуялар. Пайгамбарлардын окуялары, Асхабул Кахф окуясы, себеби бул бардыгы акыйкат болгон чындык кыссалар. Ва хайрул умури авакибуха. Эң жакшы жасалган иш натыйжасы жакшы болгон иш. Аягы, акыры ийгиликтүү болгон иш, акыретте жакшы жыйынтык берген иш эң жакшы иш. Ва шаррул умури мухдасатуха. Ал эми эң жаман иш динде жок нерсени жаңыдан ойлоп тауып чыгып дин деп кошуп алган, бул эң эле жаман кылынган иш. Ва ма қалла ва кафа хайрун мимма касура ва алха. Адам баласына жетиштүү, ырыскысына жетиштүү болгон байлык көп болуп, акыреттен Аллахтан алаксытып койгон байлыктан жакшыраак. Кээ бир адамдар эңсейт, бай болсом депчи. Бирок билбейт, бай болсо убактысы болбойт жакшылык кылганга, намаз окуганга, муктаж адамдардын акыбалын билип, ошолорго жардам берүүгө, зикир чалууга убактысы болбойт экенин билбейт. Ошондуктан аз болуп, жетиштүү болгон жакшы, көп болуп алаксытып койгондон көрө. Ва нафсун тунажжиха хайрун мин имаратин ла тухсиха. Бир адамдын жанын сактап калуу. Адилетсиз падышачылыктан абзелирээк. Бир адам тандоо турса, ушул адам өлө турган же ушул адам бир кырсыкка учурай турган, андан кийин өлүмгө бара турган, ошону сактап каласызбы же бул жерде бир бийлик, падышачылык берилет, бирок адилеттүү мамиле кыла албайсыз дегенде, бирөөдүн жанын сактап калган абзелирээк да. Эң жаман тобо келтирүү — өлүм келген учурдагы тобо. Өмүр бою Аллахтан кечирим сурап, күнөөлөрүнөн тобо кылбай, өлүм төшөгүндө жатып, жаны тамагына жеткенде «Э, Аллах, мени кечир» десе, ошол эң жаман кечирим сураган да. Ошондуктан ар бир күнү адам кеч жатаардан мурда эки рекет намаз окуп, Аллах Таалага истигфар айтып, күнөөлөрдөн тобо келтирип, Аллахтан кечирим сурап жаткан эң жакшы. Күндө, ар бир күнү кечиктирбеш керек муну. Кийин тобо кылып коем, жок. Биз билбейбиз өлүм кайсыл учурда келет. Эң жаман шермендечилик — бул акыреттин шермендечилиги. Дүйнөнүн шермендечилиги убактылуу, өлүп калса бүтөт, бир мезгил өткөндөн соң бүтөт, бирок акыреттин шермендечилиги эң жаман. Эң жаман адашуу — мусулмандын динден чыгып кетүүсү. Бир адам азелтен, мурдатан эле туура эмес жолдо жүрөт, бирок бир адам туура жолдо жүрүп жүрүп, анан бир кезде динден чыгып кеткендиги — бул эң жаман адашуу. Эң жакшы байлык — жүрөктүн байлыгы. Себеби көз эч качан тойбойт. Көзгө 100 болсо 1000 дейт, 1000 десе 100 000 дейт. Көз тойбойт эч качан. Жүрөгү бай болсо, жүрөк кантип бай болот? Канча болсо, ден соолук, өмүр, бала чакасы, байлыгы, бийлиги, Аллахка шүгүр, ушул жетет мага, ушул эң чоң байлык. Болбосо дүйнөдө байлыктын чеги жок, туугандар. Ушунча акчасы болсо адам бай болот, болду, жетет. Андан соң кайра байлык чогултуунун кажети жок деген бир чек жок да. Бир чек ара жок. Ошого эч ким тойбойт. Миңи бар да тойбойт, миллиону бар да тойбойт да. Көп миллиону бар да тойбойт. Бирок жүрөгү бай адам ал бай, жетти байлыкка. Алхамдулиллах деди, тынч уктайт. Эң жакшы жол азык — бул такыбачылык. Адам дүйнөдө бир жерге сапарга барса, жол азык сумкасына кийим кечесин, тамак ашын, акчасын салып алат. Бирок өлгөндө эч нерсе салып албайт. Өлгөндө кепин — бул бир ушундай кездеме, анда салып ала турган, жанына бирдемке салып ала турган эчтекеси жок да. Бирок эң жакшы азык эмне? Такыбачылык. Такыбачылык дегени — күнөөлөрдөн сактанып жүрүү. Варрайбу минал куфри. Шектенүү — бул ыймансыздыктын бир бөлүктөрү. Эмнеге шектенет? Эми өлгөндөн кийин болобу, болбойбу, бейиш барбы, жокпу? Шектенүү, Куранга шектенүү, динге шектенүү — бул ыймансыздыктын иштеринен. Ошого мусулман шектенбеш керек, экиленбеш керек. Азирети Али радиаллаху анхудан бир жөөт сурайт: «Силер эмне эле өзүңөрдү мынча кыйнайсыңар, орозо кармап, тамак жебей, түнү уктабай намаз окуп, өзүңөр табып, бирөөлөргө берип, эмне анча өзүңөрдү кыйнайсыңар, баары бир өлгөндөн кийин эчтеке жок да?» дегенде, Азирети Али радиаллаху анху ага Курандан, хадистен айтса, ишенбейт, баары бир ыймансыз. Мындай деп түшүндүрөт: «Сенин ишеничиң боюнча өлгөндөн кийин эчтеке жок да, туурабы?» «Туура». «Келе, макул, экөөбүз тең өлөлү. Экөөбүз тең өлгөндөн кийин эчтеке жок болсо, сага же мага бир зыян болобу?» десе, «Жок, зыян болбойт», — дейт. «Эми келе, мындай кылалы: мен айткандай болуп калып, өлгөндөн кийин жашоо болсо, айтчы, кимге зыян болот?» десе, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух», келиме окуйт. Ошого риск кылбаш керек. Акын айткан экен: «Жакшылык кылсаң, жакшылык көрөсүң, жамандык кылсаң, жамандык көрөсүң. Ишенбесең, кылып көр. Бейиш дагы бар, тозок дагы бар». Ишенбесең, өлүп көр деген экен. Өлүп көрүп ишенген бул кеч. Ошого көрбөй ишенген бул утук. Момундун эң чоң утугу аллазина ю'минуна бил гайб. Гайыпка ыйман келтиришет. Көрбөгөнгө, Аллахка чын дилинен ыйман келтирет. Бейиштин барлыгына, тозоктун барлыгына, периштелерге ыйман келтирет. Сырат көпүрөгө ыйман келтирет. Таразага ыйман келтиришет, амал дептерине ыйман келтиришет, өлгөндөн кийин кайра тирилүүгө ыйман келтирет, тагдырга ыйман келтирет, пайгамбарларга. Бирок бирин да көргөн жок. Мына ушул эң чоң утук. Себеби көргөндөн кийин капырлар дагы айтат, биз болду, ыйман келтирдик дейт. Ал өтпөйт, эсеп эмес. Өзү сокурлук жаман нерсе, бирок эң жаман сокур жүрөктүн сокур болуп калгандыгы. Көз менен адам сокур болсо, бир буюмдарды көрбөйт, бирок жүрөгү сокур болуп калган адам акыйкатты көрбөйт. Чындыкты көрбөй эле өтүп кетет. Ыйык Куранда Аллах Таала айткан: "Ваман кана фи хазихи а'ма фа хува фил ахирати а'ма ва адаллу сабила". Ким дүйнөдө акыйкатты, чындыкты көрбөй сокур жашаган болсо, Аллах акыретте анын көзүн сокур кылып коет. Ошондуктан эң жаман сокурлук бул жүрөктүн сокурлугу. Вал хамру жуммау кулли исмин. Ал эми арак бардык күнөөнү бириктирүүчү бир жаман иш. Шайтан бир адамды азгырат. Адам өлтүр деп. Кантип адам өлтүрөм дейт. Мен адам өлтүрө албайм. Анда зына кыл дейт. Зына кыла албайм мен дейт. Анда арак ич десе, ойлоп туруп, адам өлтүрсөм бирөөгө зыяным тийип калат, зына кылсам бирөөгө зыяным тийип калат, арак ичсем өзүм эле зыян болот экен, кел арак ичейин дейт туруп арак ичет. Арак ичип туруп анан акыл кетти, акыл жок. Бирөөдүн үйүнө кирип зына кылганы кирсек, зына кылат, күйөөсү келип калса, күйөөсүн өлтүрүп коет. Күнөөнүн бардыгын жасатуучу тамыры, түбү бул арак болот. Ван-нисау хибалату шайтан. Аял заты, аял киши шайтандын желеси. Бул хадисти туура түшүнүш керек. Кайсыл аял киши шайтандын желеси? Аял заты апаларыбыз бар, аял заты никеде болгон аялдарыбыз бар, аял заты кыздарыбыз бар, аял заты эжелерибиз бар, тайэжелерибиз бар. Бул кайсыл аял заты? Сизге чочун болгон, караганга, сүйлөшкөнгө болбогон аял киши. Үйлөнгөнсүз, никеңизде аялыңыз бар. Болду, шарият эми сизге тыят. Башка аял киши менен сүйлөшпөңүз. Сүйлөшпөңүз дегенде үй бүлө куруу ниетинде же болбосо жөн эле ошону жакын көрүп сүйлөшпөңүз. Себеп сизде үй бүлө курулган. Сиздин үй бүлөңүз бар. Жакын көрүп аялыңыз менен сүйлөшүңүз, апаңыз менен сүйлөшүңүз. Чочун аял киши менен сүйлөшкөн, мына ошол чочун аял киши шайтандын желеси да. Ар бир эле кээ бирлер шайтандын огу аялдар, аялдар эмес, намахрам аял киши. Намахрам чочун, сүйлөшкөнгө болбой турган. Адам баласы шүкүрсүз болот. Үйлөнгөндө өзү тандап үйлөнөт, бир убакыт өткөндөн соң эмне кылат? Чынын айтканда көңүлүнө жакпай калат көпчүлүк адамдардыкы. Ошонун бирден бир себеби көз сактабагандыктан. Ким көзүн сактабаса, бир дагы адамга өзүнүн жубайы жакпайт. Көзүн сактаса, Аллах никедеги жубайын дүйнөдөгү эң жакшы адам кылып көрсөтөт көзүнөчү. Ошого бул хадистин мааниси көздү сактоо.